Орусияда козголоң боюнча дагы деле суроолор көп. Ал бул суроолорго жооп бере алабы? Беларусьтун лидери Александр Лукашенко козголоңду токтотко макулдашууга ортомчулук кылганы белгилүү. Кремль менен түзүлгөн келишимге ылайык, жалданма Вагнер тобунун жетекчиси Евгений Пригожин айрым жоочулар менен Белоруссияга чыгып кетиши керек болчу. Бирок азырынча андан эч кандай белги жок. Насколько я на сегодняшнее утро информировал. Бүгүн эртең мененки маалыматка караганда Вагнердин согушкерлери жана эң негизги күчтөрү Бахмутта кармашкандан кийин өздөрүнүн туруктуу лагерлеринде. Евгений Пригожин болсо Санкт-Петербургда же бүгүн эртең менен Москвага же башка жакка учуп кеткендер. Бирок ал Белоруссияда эмес. Но на территории Беларуси его нет. Мы находимся в штабе. Евгений Пригожин бир нече күндөн бери эл алдына чыга элек. Биз көрүп турган үй анын Санкт-Петербургтагы сарайы экени айтылууда. Интернетке тарап кеткен бул сүрөттөрдү Орусиянын коопсуздук кызматтары рейд учурунда тартып алышкан делүүдө. Алар курал-жарактарды, алтын куймаларды жана көптөгөн кийимет-чашты көрсөтүшкөн. Если сюда всё-таки приедут бойцы ЧВК Вагнера. Мен Лукашенко мырзадан эгер Вагнердин лидери жана анын тобу бул жака көчүп келсе, ал жоочуларына Беларусьтун аймагынан Украинага кол салууга жана чөлкөмдөгү башка өлкөлөрдү туруксуздаштыруу үчүн пайдаланууга жол берет беле деп сурадым. Мы никогда ни на кого не нападали. Стив, биз эч качан эч кимге кол салган эмеспиз жана биздин эч кимге кол салуу ниетибиз жок. Ошондой эле кол салуу үчүн эч ким аймакты колдонбойт. Если против нас будет совершена. Бирок бизге каршы агрессия болсо, биз жооп беребиз. Жана Вагнер бул жерде болсо, анда алар да Беларусь армиясындай эле биздин кызыкчылыктарыбызды коргойт. Наши интересы. Ever since the Wagner козголоңунан бери деги эле эмне болуп жатат деген негизги суроо берилип келет. Андан бери 2 жумага жакын убакыт өттү. Биз дагы деле билбейбиз. Жарыяланган келишим абдан ачык көрүнгөн. Анда Евгений Пригожин жана ага кошулууну каалаган Wagner согушкерлери Белоруссияга кетишмек. Бирок андай болгонун көргөн жокпуз. Кремль козголоңдон тарта ракеталарынан баштап өзөктүк куралдарына чейин Беларуська көчүп жатканын айтууда. Аларды ишке киргизүү боюнча Лукашенко эмне дейт? Вы недавно сказали, не так. Мен ага сиз жакында өзөктүк куралды колдонуу чечимин кабыл алышымдан Кудай сактасын деп айтканын эсине салдым. Это может сказать и Джо Байден. Джо Байден да премьер-министр Риши Сунак да ошондой деп айтмак. Но оружие не ваше. Бирок булар сиздин куралдарыңыз эмес, орустардыкы да. Аны сиз чечпешиңиз керек. Украинада бүтүндөй бир армия чет өлкөлүк курал менен НАТОнун куралы менен согуш жатат. Анткени алардын куралы түгөнүп калган. Анда эмне үчүн мен башка бирөөнүн куралы менен согуша албайм? Ядерный. Бирок бул ядролук куралдар. Биз тапанчаларды айтып жаткан жокпуз. Ядерное оружие, да. Это тоже оружие. Ооба, өзөктүк курал. Алар дагы курал. Бул жерде тактикалык өзөктүк курал жөнүндө сөз болуп жатканын мейлеп кетиңиз. Приезжайте. Бул 30 жылга жакын бийликти темир муштун менен кармаган. Кремль колдогон лидердин логикасы. Всего доброго, до свидания.